Алло. Нурбек байке, сиз уктап жатыңыз, а мен болсо түйрүлүп иштеп жүрүшүм керек экен да, э? Эмне, насипат, таң атпай менин жөнүндө түш көрүп чыктыңбы? Саат 12 болду, кайдагы таң? Түшкө чейин да уктайбы киши? Мен эрте эле тургам, Насипа. Просто машыгып атып, полго жатып уктап калыптырмын да. Тамашага убакыт жок. Шеф жаңы жылга карата тамашалуу бир нерсе тарткыла деди. 3 күн калды, Нурбек байке, жаңы жылга чейин жетишпей калабыз. Эртерээк келиңизчи, мен жумуштамын уже, сизди күтүп атам. Бешке бешти кошсо канча болот? Ой, 10 болот. Анда 10го чейин санап турабыз, барып калам. Бир, эки. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Насип аке, таң атпай мени күтүп турасызбы? Каяктагы таң? Түш болбоду, түшкө чейин күттүм сени. Каяка барабыз? Так, Дзержинский 122, ЛТРге. 200 сом болот. Жарымын сиз бересиз анда, 100 сом да. Эмнеге? Эми сиз деле барасыз го. Тамаша көй жигит экенсиң, кеттик. А бирок, байке, өлө шашып атам, газга төшөк салып жатып алсаңыз да болот. Жарайт. 31 200, 31 201, 31 200. Насип, туура түшүнөсүң, э? Насипа, туура түшүнөсүң, эми жолдун баары пробка. Эгерде 10го чейин санап тур дебегениңизде, азыр мен отуруп сценарийди баштап коймокмун да хотя бы. Насюш, мен сенин ордуңда болсом, 31 200гө чейин санап отура бербей, отуруп жаза бермекмин. Тамаша, мен жарымына чейин жазып койдум. Сиз Аяз ата болосуз, мен Аяз кыз болом. Насюш, эми качанга чейин Аяз ата, Аяз кыз боло беребиз? Эми кел, быйыл кичине мындай өзгөчөрөөк кылабыз. Макул. Э? Макул, өзгөчө кылалы. Анда мен Аяз ата болом, сиз Аяз кыз болосуз. Жок, андай эмес. Мисалы үчүн, так, сен Аяз кыздын карыган кезин ойно, Аяз апа болосуң, а мен болсо Аяз атанын пацан кезин ойнойм, болобу? Ушундай болмок беле, экен? Дарыланышыңыз керек экен сиз. Сен эмне, бүгүн дагы менин жөнүндө түш көрдүңбү? Нурбек байке, сиз уктап жатыңыз, а мен болсо түйрүлүп иштеп жүрүшүм керек экен да, э? Сен эмне, мени күндө ушинтип ойготоюн деп ойлоп атасыңбы? Саат 12 болду, кайдагы таң? Түшкө чейин да уктайбы киши? Чын эле 12 болуп калыптыр. Сен точно кечээ күнкүдөй кылып ойготтуң го бүгүн дагы. Тамашага убакыт жок. Шеф жаңы жылга карата тамашалуу бир нерсе тарткыла деди. 3 күн калды, Нурбек байке, жаңы жылга чейин жетишпей калабыз. Эртерээк келиңизчи, мен жумуштамын уже, сизди күтүп атам. Кудай туу, Насипа, мен азыр 10 мүнөттө барып калам. 10? Жок, ашып кетсе 15 мүнөт. Убакыт кетти. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Түш болбоду, түшкө чейин сени күтпөдүмбү? Каяка барабыз? Дзержинский 122, ЛТРге. 200 сом болот. Байке, коюңузчу, сиз кечээ күнү эле 200 сомго мени жеткирбедиңиз белем, бүгүн кичине арзаныраак кылбайсызбы эми? Жаман тамаша көй жигит экенсиң. Мен бүгүн биринчи жолу чыгып атам бул жака. Э, макул, байке, анда эртерээк айдаңызчы, э. 31 200, 31 201, 31 201. Менин кечээки күндөрүм бүгүн да точно кайталанып атат да. Эгерде 10 мүнөттө келем дебегениңизде, мен отуруп сценарий жаза бермекмин да, Нурбек аке. Мен эмне болуп атам? Коюңузчу, Нурбек аке, мынакей, мен жарымына чейин жазып койдум. Мынакей, сиз Аяз ата болосуз, мен Аяз кыз болом. Жок, бул менин түшүм. Ойгон, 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 ойгон! Нурбек байке, эмне болуп атасыз? Болуптур, анда сиз Аяз ата, Аяз кыз болбогой, мен Аяз ата. Аспа, түшүнсөң, сен кечеги күндөрүм дагы кайталанып атат. Сен кайталап атасың кечеги сөздөрдү кайра кайра эле. Дарыланышыңыз керек экенсиз. Насипа. Алло. Нурбек байке, сиз уктап жатыңыз, а мен болсо Мен түйрүлүп иштеп жүрүшүм керек экен да, э? Менин оюмдагыны айттыңыз да. Саат 12 болду. Түшкө чейин да уктайбы, Нурбек байке? Насипа, бүгүн канчасы? Бүгүн 28-декабрь, жаңы жылга 3 эле күн калды. Кечээ күнү 27-декабрда мени точно бүгүнкүдөй кылып ойготконсуң, туурабы? Тамашага убакыт жок. Шеф жаңы жылга карата тамашалуу бир нерсе тарткыла деди. 3 күн калды, Нурбек байке, жаңы жылга чейин жетишпей калабыз. Эртерээк келиңизчи, мен жумуштамын уже, сизди күтүп атам. 10 мүнөттө келип калыңыз. Мен барбайм 10 мүнөттө. Мен 1 саатта барам жумушка. Салам алейкум, байке. Алейкум ассалам. Түш болду уже. Билем, байке, түш болду. Түшкө чейин мени күттүңүз, анан ЛТРге таштап коюңуз дейм. Сиз 200 сом дейсиз. Туура, кеттик, жүрүңүз эми. Каяка? ЛТРге да. ЛТР каякта? А, кечиресиз, байке. Дзержинский 122. Бүгүн башка жол менен эле барыңызчы, э? Каяка? ЛТРге да. Жок, барабыз да, мен билбейм да ЛТРди. Байке, кечиресиз. Бүгүн канчасы? Бүгүн 2015 жылдын 28 декабрын жашап атабыз. Байке, эчтеке түшүнбөй атам, байке, эчтеке түшүнбөй атам. Жүрүңүз. 1:33, 1:30. Жок, мен кирбейм. Бул күн кечээ күнү да кайталанат. Бүгүн дагы кайталанат. Дагы канча күн уланат бул сериал. Жок, кирбейм. Насюш, чыксаң сыртка. Кире бербейсизби эми ичине? Мен сизди күтүп атпаймынбы биякта? Жок, мен кирбейм. Мен кирсем кечээ күн кайталанып кетип атат. Чыксаң эми. 10 мүнөт эмес, 31 200 мүнөт. 31-ди кое турчу, Насипа. Кечээ күнү сен эмне иш кылдың? Кечээ мен отуруп, сизди күтүп отуруп сценарий жаздым. Мына бүгүн отуруп дагы жарым жазбайм. Кое турчу сиз. Сен Аяз ата болосуз. Аяз ата, паяз аталарын кое турчу. Насипа, суранам сенден. Сенде дагы мындай кээде мындай бир күнүн кайталанган учурлар болобу, мындай кайра кайра кайталана берет? Болот, кээде болуп калат, өтө сейрек. Ладно, анда мен Аяз ата болоюн, сиз Аяз кыз болосуз. Аяз кыз, Аяз ата, Аяз кыз, Аяз ата, башка сөз барбы сенде? Нурбек. Мен эле замыкание болуп атам. Сиз эмне болуп калдыңыз? Дарыланышыңыз керек экен ойлоп. Алло. Нурбек байке, сиз Сиз уктап жатыңыз, а мен болсо түйрүлүп иштеп жүрүшүм керек. Саат 12 болду. Кайдагы таң? Таңга чейин дагы 12, түшкө чейин дагы уктайсызбы? Тамашага убакыт жок. Шеф жаңы жылга бир нерсе тарткыла деди. 3 күн убакыт калды, жетишпей калабыз, Нурбек байке. Эртерээк келиңиз. Мен сизди күтүп атам уже. 31 200гө чейин санап турсаң, азыр барып калам, Насипа. Ассалому алейкум. Мен бүгүн жөө келдим. 31 200, 31 201. Сиз 10 мүнөттө келем дебегенде, мен отуруп сценарий жаза бермекмин. Тамаша, мынакей, сиз келгенче жарымына чейин жазып койдум. Нурбеке, сизге эмне болгон? Кое турсаң, сиз Аяз ата болуңуз, анан кийин мен Аяз кыз болом же болбосо мен Аяз ата болоюн, сиз Аяз кыз болуңуз. Анан десин, мен айтам болсо: «Жок, сен Аяз кыздын карыган кез Аяз апаны ойно, а мен болсо Аяз баланы ойнойм», — дейм. Болду, мындан кийинкисин сүйлөшөлүчү, Насипа. Ошондой да болмок беле? Сиз дарыланышыңыз керек. Жок, Насипа, дарыланбайм мен, сол эле. Алло, Насипа, алтыным, эч ойлонбо, жетишебиз жаңы жылга. Болгону үч эле күн калды, 3 күндө жетишебиз баарына. Сен эч кабатыр болбо. Болуптур, сен Аяз кыз бол, мен Аяз ата болоюн. Эң негизгиси, шефке жакшылап түшүндүрүп турсаң, мен азыр сыртта такси күтүп атат, барып калам. Нурбек байке, кайдагы Аяз ата? Бүгүн 31-и да, бүгүн майрам. Келип премияңызды алып кетпейсизби? Кой, айланам, премия сремияңар өзүңөргө эле буюрсун. Барып калам азыр бир аздан. Премия, майрам. Алло, Насипа. Алло. Бүгүн числонун канчасы? Нурбек байке, эмне эле болуп атасыз? Айтпадымбы, бүгүн 31-и, 31-декабрь, майрам. Жанагынын баары түш экен. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Байке, кечиресиз, бүгүн канчасы? Бүгүн 31-декабрь, эртең жаңы жыл да. Оозуңузга евро, байке. Кеттик ЛТРге. 31 200, 31 000, 31 201. Салам. Айт, салам. Эмнени санап атасың? Бул экөөбүздүн жаңы жылга карата тартпадык беле тамашалуу жомок, ошонун премияларын эсептеп атам. Ошентчи, мен ойлоп турдум да, мен канча мүнөттө келгенимди эсептеп атат экенсиң деп. А, нет, ой, жолай, вроде тез эле келип калдыңыз го. Бүгүн аябай настроенияңыз жакшы, жакшы түш көргөнсүз го. Күндөгүдөй эмессиз, бүгүн башкача. Насипа, өзү ар бир күнүм ар башка болуп жашаган кандай сонун да. Конечно. А баса болгондо да мен мыкты түш көрдүм да бүгүнчү. Жүрбөйсүңбү анда? Обедке барып келели, ошол жактан мен сага айтып берем. Макул, кет. Кет.